Бүгүн ушу Манас ата айылыбызды, ушул жерибизди открытиясы деп, ушул жерди мына лентабызды кыркып, открытиясын жасайлы деп атайын атартып, жол жорутуп келгениңерге биз чексиз ыраазыбыз. Анда силердин уруксатыңар менен ушул жердин лентасын кесип койсок. Арбак ыраазы болсун, Кудай колдосун, эй Аллахым, ушул жерден агартты көрүп, ушу силердин ишеничиңерди актап, уят болбой. Ушул жерибиз майлуу сүттүү жер болсун, баардыгыбызга буйруп насип этсин, баардыгыбызга буйруп насип этсин. Ушул жерден агарып көгөрөйлү, ушул жерибиз ак жолтой жер болсун, биздин маленький Кыргызстан болсун ушул жерибиз. Айланып айланып келип отуруп, дүркүрөп дүркүрөп, ушул жерден өнүп өсүп, маленький Швейцария болуп кетелик. Айылдаштар, келечектеги айылдаштарбы, баарыңарды ушул айыл майрам менен куттуктаймын. Баарыңарга ден соолук, айыл жактардын болсо өткөргөн майрамыңар үчүн баарыңарга ден соолук. Рахмат. Эми бул айылыбыз, Манас ата арба колдоп, ынтымактуу, жакшы айылдардан бололу. Ушак жаман сөздөр болбосун, ынтымак болсун, баарыбыз билимдүү, жакшы, башка айылдарга үлгүлүү боло турган айылдардан бололу. Кана керек. Ну, я до момента, когда мы решили открыть этот поселок, я вообще не знал, что есть такие удивительные люди и у них такая дружная община. Ну вот. Я очень был приятно удивлен, что вас так много и вы такие замечательные в плане, ну, дружбы между собой и организации. Я на самом деле искренне абсолютно, гораздо больше, чем вы все, хочу, чтобы у вас все было очень хорошо, и постараюсь сделать все возможное, чтобы это было так, и проводить это до того момента, как все построятся, пропишутся, у вас будут детские сады, там, свой магазин, свой молитвенный дом, все что угодно, чтобы все были счастливы. Я вот это очень искренне хочу. Эжеси журналистка кызыбызга сөз берилет азыр. Урматтуу айылдаштарым, биринчиден, чын жүрөгүмөн баарыңар менен саламдашып алгым келет. Кудай буюрса, жакындан таанышып, баарыбыз билебиз. Ошол кезге чейин ушул Ак Жолтой жерде биринчи жолугушуубуз Ак Жолтой болсун, ар дайым уланып, учуп узарып, жубалып, ушу Москва калааларын басып кеткен кыргыз айылы болуп жатып калайлы. Ушул Манастын айылына Зайнашев же, мына Элиза, Гүлнара, дагы башка. Нанап деген кызыбыз Насиба. Дегингисин, ушул баардык ушул жерде турган баардык биздин айылдаштар келечектеги жолугушуп, дайым жакшы жерде жолугайлы. Ушул айылыңарга биринчи чын жүрөгүмөн метрода келатып, калганын жарымы түндө кылып, черновик боюнча окуп берейин. Ак Жолтой болсун айылыбыз, арылсын арман кайгыбыз, атактуу айыл аталып, ааламга жетсин даңкыбыз. Бир кезде кеткен кайгырып, эне сай жерден айрылып, элибиз толкуп ташысын Москва жерин жай кылып. Ынтымак, ырыс жандасын, ырыбыз унут калбасын, ырыстуу элим чогулуп, ызаат сыйды сактасын. Урпактар улап жалпыбыз, унутта калбай салтыбыз, уюткулуу кыргыз эл, узарсын сапар саныбыз. Тагдырды танбай калкыбыз, туугандар, эл таап жалпыбыз, дагы бир муунду өстүрүп, тарыхта калсын атыбыз. Москва муунун өстүрүп, таалайлуу болсун жалпыбыз. Эне сайдан көчүп кеткен көчмөн кыргыз, Ала Тоого алмысактан жеткен кыргыз, ат айланып казгын табат сыңар, Москвага кайра көчүп келген кыргыз. Манас ата айылыбыз маанайлуу болсун жалпыбыз, ынтымак, ырыс орносун ырыстуу кыргыз калкыбыз. Уюткулуу эл болуп, узарсын улуу салтыбыз. Ак Жолтой болсун айылыбыз, тарыхта калсын атыбыз. Мына, кыргыз калкым, силерди мен жаңы конушулар менен куттуктайм, баарыңарды, баарыңызды куттуктайм. Эми ушул жерге бүгүн топтолуп, лента кесип, ушул улуу элибиздин, ушул жерибизден уруксаат сурап, кан чыгарып, анан баштайлы деп отурабыз. Ушул күнүңөр кут болсун, ушул жерибиз жакшы болсун, ырыскылуу болсун, баарыбызга тегиз болсун, тойлор болсун, дайым болсун, бар бололу, бай бололу. Ушул жерибиз номер один в России болсун, эң сонун калк болуп, атагы чыккан, атына заты жарашкан Манас ата айылыбыз Манас атанын даңкын көтөрүп, ошо атына жарашкан айыл болсун. Ошого жеткизген биз өзүбүз. Ушул жериңер куттуу болсун, кыргыз калкым. Силерди ошолор менен куттуктайм. Ушул жерди бизге насип болуп, ушул жерге бизди кабыл алган Россия элине чоң рахмат. Ушул жер ата бабадан уруксаат сурап, кан чыгарып отурабыз, ошого бизди кабыл кылсын. Алла Таала кабыл. Алла Таалам ушу Россияны кабыл кылсын. Рахмат чоң. Рахмат. Андан эле, урматтуу кыргыз айылынын, Манас ата айылынын келечекте тургундары, келечекте кошуналарыбыз, ар дайым бар болойлу. Ушу Элиза, Гүлнара, Зайнаш жеңин ушуну уюштурган, ушуларга биринчиден чоң рахмат айтып кетмекчимин. Баарыбызды жумуштан алып, ай, кыздар, мындай күнү барайлы, мынчанчы күнү барабыз деп уюштурган уюштуруучуларга абдан чоң ыраазычылык билдирип кетмекмин. Анда эмне демекчимин? Келечекте ушу Манас ата атына затына жарашкан чоң, ынтымактуу, ырыс кешиктүү айылдардан болушун тилектешмин. Ушул жерде жаштар өнсүн, өнсүн, мындан ары да бийик бийик чокуга жакшына үйлөрдү салайлы. Мен ушу баарыңар ушул жерден бат эле үйлөрдү салып, бат эле кошуна болуп, бат эле чайлашып жүргөнгө өтө, мен өтө шашылыш түрдө көргүм келет да ушундай айылдычы. Себеби Ала Тоодо дагы мындай эле жерге барганбыз. Кийинки жылы барсак эле үйлөр туруп, чай ичели деп, тойлорду өткөрүп. Ансыз кандай, бул жерде дагы батыраак үй салып, молодежь материнский капиталыңарды колдонуп, ушундай возможность берип атат. Элиза, Гүлнара, Зайнашчы чуркап жүрөт, көп нерселерди уюштуруп жүрөт ушулар өздөрүнүн жашына карабастан. Дагы рахмат, дагы бир жолу рахмат. Расмиде, сизге да рахмат. Ооба, үстөлдүн үстүн ушинтип жадырап, жайнатып, ушу рахмат. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Амин. Ушу Алла Таалага чексиз шүгүрчүлүктөр, чексиз мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи анын үй бүлөлөрүнө саламдар, салаваттар болсун. Ушул окуган Куран тилаваттарыбыз, бул дүйнөдөн көз өтүп кеткен ушу чоң ата, чоң энелерибиз, тайата, тайэнелерибиз, эже карындаштарыбыз, ага энелерибизге багышталат. Ушу Манас атабыздын арбагы ыраазы болуп, ушул окуган Куран тилаваттарыбыздын Алла Таалам жакшылыктарын жеткирсин. Бул дүйнөдөгү жашап аткан жалпы момун мусулмандарды, үй бүлөбүздү, жалпы дос тууган уруктарыбызды Алла Таалам ден соолуктарын чың кылып, өмүрлөрүн узун кылсын. Ошо тынччылыкта, ушу барчылыкта жашай берели. Ушул окуган Куран тилаваттарыбыз кабыл болсун. Ушул жердин эгелери ыраазы болсун ушул жерге.